Эми биринчиден ушул кошо жарыш доклад менен чыгышыңар керек болчу, урматтуу ушу айлана чөйрө коргоо агенттигинин жетекчилери. Мамлекеттик программаны, мамлекеттик саясатты толук жетишсеңер көп суроолор өзүнө өзү түшүп калмак. Сиз суроого жооп бересиз деле мындай корунуп эле кандайдыр күнөө кылгандай кылып отурасыңар да. Жылыш бар деш керек. Мынакей айыппул салдыга салган көбөйгөн сайын азайып атат. Мына мисалы үчүн биз жанагы безопасный город программаны киргиздик. Кескин түрдө кызгарды. Жол эрежесин бускандар туурабы? Себеби штраф төлөш керек. Мына ушундай жол менен барысы тарбиялашыбыз керек. Анан эми запрет менен билбейм кайка барасыз, урматтуу коллегалар. Запрет кыла берели баарын тең. Жабык мамлекетке айланалы. Экономикабыз анан жарашышты көргөнү ким келет? Эч ким келбейт. Кошуна мамлекеттер азыр наоборот ачып атат. Мурунку киргизген баягы мораторийдин баарын тең. Наоборот ачып атат, келсин деп атат. 30%ке чейин, 40%ке чейин ошол экотуристтердин саны көбөйөт деп атат. Анан ал бир эле жанагы лицензиянын баасы эмес, ал мамлекеттен келген үй бүлөсү менен келет. Көбүрөөк жарандар келет. Анан кийин эми жанагындай видео тасманда көрсөтүш менимче бир аз мындай одоно болуп калды окшойт. Себеби бул телевизордо элдин баары көрүп атат да. А жерде ушу жанагы менимче лицензия алган иноходтон эмелери көрсөтүлгөн. А жерде Россиянын кабандары көрүнүп атат. Андай кабандар жок бизде. Ошон үчүн урматтуу докладчы, мен ойлойм бир аз корректнераак болсок бири бирибизге. Анан эми мен ойлойм бул запрет менен маселе чечилбейт. Бул жерде корошубуз керек, баарыбыз тең корошубуз керек. Ошол жердеги жанагы частный арендага бергендердин баардыгынын жоопкерчилиги көбөйүп атат. Менимче жалпы баарыбыз тең бул маселе менен күрөшүш керек. Рахмат.